Ассаламу алейкум! Биз Ош шаарынын Араван районунун Кең Сай массивиндеги Керме Тоо айыл өкмөтүндө жайгашкан ушундай жаңы конушка келип турабыз. Бул жерде участок сатылат экен. Участоктун размери аянты 6 сотых экен. Бул жерде үйлөр салынып баштаптыр. Алды 10 жылдан бери жашап аткан тургундар бар экен. Эң чоң маселе — свет, суу маселелери. Свет келе элек экен, бирок бул жактан, Гүлбар айылынан свет тартып келишиптир. Бул свет, тургундардын айтымында, бир холодильникке, телевизорго, телефон заряддаганга, үйдө насосту иштеткенге жетет экен. Анан плита слита сайганга болбойт дейт. Мына ушундай. Бул жагында Гүлбар айылы жайгашкан. Андан беракта канал өтүптүр. Канал, 2 километр канал бар экен. Суусу почти ар бир үйдө бирден суу кампа бар экен. 4 тонна сууну 1200 сом дейби же 1500 сомго чейин алып келип берет экен. 4 тонна суу эми бир айга кенен эле жетет. Анан айтып кете турган нерсе, жайгашкан участок бул эмес, мындан кийинки наркы көчөгө карап калат экен, бирок бул центральный жол болуп эсептелинет экен. Центральный жолдун эни 17 метр менен болот экен, 17 метр ширинасы. Анан бул жактан кийин маршруттук каттамдар жүрөт экен. Кийин план боюнча сөзсүз түрдө асфальт төшөлүп, маршруттук каттамдар жүрөт экен кийин план боюнча. Анан өзүңүздөр билгендей, Ош шаарында Кең Сай массивинде аябай чоң иштер болуп атат. Азыркы мэрдин салымы менен ал жакта суулар чыгып атат, свет, ушул жаңы жылга чейин свет келет деп обещать этти. Бул жактын тургундардын үмүтү ошол жактан бизге дагы суу, свет ушул жакын арада уланып келип калышы мүмкүн, кийинки жылдан уже келип калышы мүмкүн деп сүйүнүп отурушат, туугандар. Анан жердин, участоктун баасын 750 000 деп атышат. Дагы сүйлөшүү жолдору болот. Алмашууга болбойт экен, только накталай акча болсо байланышат экенсиздер. Бул жака номерлерди калтырып коебуз, байланыш номерлерди, ошол жактан байланышып сурай бересиздер. Бул центральный жол менен барганда баш жагында ФАП жайгашкан экен. Мына ФАПтан бир 10 участок эле уже бул сатыла турган участок жайгашкан үйлөр. Мына, туугандар, бул тартылган видео эски деп ойлоп калбаңыздар. Азыр 28-сентябрь 2025-жылда тартылган видео, туугандар. Бул жакта элдер жашап атышат, бул жакта жашайт экен. Бул үй жаңы салынып атыптыр. Ош шаарынан 15 километр деп атышат тургундар. Анан айтмакчы, бул наркы дөңдөн Кеңеш айыл жагына түз бир чоң жол түшөт экен. Ошодон деди же ушудан деди, точносын билишпейт экен, бирок шаарга, мына машина базар жака чоң жол түшөт экен. Ушул жол болсо керек. Мына ушул жолдон ошол Кеңеш жака, машина базар жака түз чоң жол түшөт экен. Бул жакта тургундардын айтуусу боюнча, участок боюнча ушу экранга номерлерди калтырабыз, ошол жактан байланышып, сурап, тактап алсаңыздар болот.